Башка жактагыларды билбейм, мен айта алмайм, но балдар баардык вышестоящий, эң жогорку наградаларга татыктуу балдар. Могу бөрү, бизде спецотряд Бөрүнүн балдары, ошо срочник солдаттарды кошуп койгон позицияларда турган жер. Эл ыраазы, биз ыраазыбыз, жигиттер, эң эрдик. Буну балдар өзүнүн жанын аябай далилдеди да, бул неоспоримый нерсе. Элибиз самомобилизацияга көнүп калган, биздин элчи уже качып, бешинчи жолу бирдеме болуп, жанагындай чыр чыгып, үн чыкса, мен 2 жаштагы кызым эми паникада ыйлайт. 5 жаштагы кызым кичине акыл эсим болуп калган: «Дагы качабыз, бата», — дейт. «Дагы качабыз», 5 жаштагы кыз. Биз өгөй эмеспиз, мамлекет бизди да карап койгула. Эң негизгиси, военный стратегический объектти чоңойтобузчу, сразу элдин жашоо өтөт. Биз кетпейбиз, лично мен эч жака кетпейм. Мен ушул жерде, ушул айылда төрөлгөм, мен ата энем ушул өмүрүн ушул жерге арнаган.